Урматтуу китеп сүйүүчүлөр, сиздер бул ирет Абдыкерим Муратовдун Арча түбүндөгү айдын кеч деген аңгемесин угасыздар. Машинаны үй астына дарбазанын түбүнө чейин айдап келишти. Ичинен экөө түштү да, келген унаасын дароо кетирип, ал жак бул жакты ууруларча уурдана карап, анан короого киришти. Апам келди. Короодо ойноп жүргөн 3 жашар кыз апасын биринчи көрүп чуркап барып кучактап калды. Анан берки 2 кызы чыкты. Алар да апасын ушунчалык сагынганбы, кучактап, беттеринен өпкүлөп жатты. Жакшы болуп келдиңизби? Деди улуу кызы жаналы калбай, апасынын узун чачтарын колуна кармап алып, улам сыйпалай. Апей, унутупмун. Токтой туруңуз. Чоң кызы үйгө чуркап кирип, бир чыныга мелт калт толтура суу коюп чыкты. Анан апасынын башынан 3 жолу тегеретип: "Сиз келдиңиз, оору сыркоо келбесин, башы көзүңүзгө садага, түкүрүңүз", деди. Айланайын эсиңден. Апасы мындай башынан суу тегеретүүнү кыздарына өзү үйрөткөн. Балдары ойноп атып, кокус жыгылып ыйлап келсе да, кийин мектепке барышканда беш алып сүйүнүп келишсе да, башынан суу тегеретет да, түкүртүп туруп, балдары келген жакка каратып туруп, төгүп таштап, чыныны көмкөрүп коет. Кызы да ошондой кылды. Чыныны көмкөрүп койду да, "Апамдын оорусу ушул суу менен чыгып кетсин", деп жайдарылана апасын дагы кучактады. Жакшы болуп келдим. Жакшы", деди апасы, кыздарынын ортосунда эркелей. "Болду, апаңар эс алсын", деди атасы кыздарынын аялын аягандай. Анан эне балдардын эзилише кучакташканын карай албай, жүзүн буруп кетти. Атанын аты Жуманаалы, жөн гана Жумаш дешет. Аялынын ысымы болсо Зыягүл, жөн эле Зыяш деп коюшат. Экөөнүн түтүн булатканына 19 жылдын жүзү болду. 19 кыш, 19 жаз, 19 жай, 19... баса, күз боло элек да. Азыр жайдын акыркы күндөрү. Доктурлар Жуманга айтты: "Биздин колубуздан келбеди. 4-үнчү баскычка өтүп кетиптир. Камына бергиле. Бүгүнкүгө үйгө жеткенге ийне сайып беребиз" дешти. Жуман ишенбеди. "Кантип эле", деди. "Кантип эле 19 жыл бирге жашаган жубайынан бир күндө эле айрылып калат? Же бир ушул 19 жылда бир ар жолу сен мен айтышса, биринин көңүлүн бири калтырса гана. Кудайым бул үйдөн эркек баланын үнүн угузбаганы менен бири-биринен чырай талашкан, бири-биринен акыл талашкан, бири-биринен бой талашкан 3 кызды берди. Кичүүсүнүн тили ширин кези болсо, улуусу мына быйыл мектепти бүтүрүп, чоң окууга өтүп келди. Апа, үйгө кириңиз". Экинчи кызы апасынын маңдайына келди. "Диванга төшөк салып койдум. Жолдон чарчап келдиңиз, эс алыңыз". "Ананайын, рахмат. Сыртка эле сөөрүгө жатып турайын. Жайдын аптабы да кайтып, аба жакшы болуп турат. Өзүңүз билиңиз". Кызы апасынын жакандос төшөктөрүн, одеялын кайра сыртка алып чыкты. "Ушул эле жер жакшы кызым, Арчанын түбү, Арчабыздын түбү". Жуман аялын тике карай албай, ары жактан оор улутунуп алды. Ушул Арча башында экөө болчу. Үйлөнгөндөн 1 ай өтпөй, бири-бирине кызыгы тарай элек кезде экөө тоого барып, бир коктунун ичинен тик турган коёндой, бири-биринен кооз, 2 балатыга көзү түшүп калып, топурагы менен омкоруп казып келишкен. "Мунусу меники, мунусу сиздики" деп, экөөнү ээлеп, короосуна эгип, өз-өзүнчө суу куюп, бири-биринен кызгана карап жүрүштү. Зыяштын балатысы көктөп кетпеди, кагырап куурап калды. Кайра башкасын алып келип олтургузду. Анысы да болбоду. 4-5 жолу жазында да, кышкы чилдеде да балаты алып келип эге берди. Ар бирин Зыяш деп атады. Болбоду. Зыяш көктөбөдү. Бир күнү Жуман жулунуп, өз балатысын алып салам деп барганда, аялы колундагы күрөгүн алып ыргытты. Ошентип Зыяшка аталган балаты
тамыр ала албай куурай берип, Жумандын балатысы болсо 4-5 жыл же соолуп калбай, же ордунан көтөрүлбөй тура берди. Ошондо буларды тоодон көчүрүп келип, бекер кылыппыз деп да жүрүштү. Азыр эми Жумандын арчасы сөөрүгө көлөкө берип, тоонун жытын сездирип, сергилең тарттырып, өзүнчө бир керемет. Конок кара келсе да үйгө кирбей, ушул арчанын астына олтуруп алат. Кээде достору, аяштары, атайын келет. Арча түбүндө чай ичели деп келет. Экөө болсо, ушул арчанын түбүндө не бир сонун тилектерди тилеп, айдын кечтерди уйкусуз, ойноп күлүп өткөрүштү. Дал ушул арчаны жаңы жылдык ёлка кылып жасалгалашып, кыздарына Аяз ата, Аяз кыз болуп беришчү. Кыздары байкаган жок. Жуман билип эле турду. Зыяш ошол арчаны башынан төбөсүнө чейин, анан төбөсүнөн түбүнө чейин сыдыра карады да, күтүлбөгөн жерден күйөөсүнө шарт бурулуп, арчаңызды жакшы караңыз деди. Анан өзүнчө ичинен бир кыжалат ойлорго жетеленип кетти. Ошол арчаларга берген жаштыкты Кудайым неге адамдарга ыраа көрбөйт? Эми бул арчанын көлөкөсүндө ким олтурат? Мындан 19 жыл мурда неге өзүнүн арчасы көктөбөй калды эле? Экөөбүз карайбыз, мурдагыдай эле. Жуман жубайына жакын келип, ушул сөздү айтканы менен анысы оозунан араң чыккансыды, жасалма үн менен айткансыды. Андай деле эместир. Өзүнө ошондой сезилди. Өзүнө өзү калп айтып алдаганга окшоду. Жуман, бери кара. Эшиктин дарчасынан шыкалай баш баккан айыл башчысынын караанын көргөндө, кыздары сөөрүгө дастуркан жайып, апасына кордо, атасына суйгаш, чай алып келип калган. Жуман ордунан козголуп, дарбазадан чыкты. Жуман, малды карап келдим, деди айыл башчы шыбырай. Кайсыл малды? Эмне мал? Деди Жуман өзүнө келе албай. Малчы, мал, карашына. Жумандын эси эңиреди. Айыл башчы сөзүн божурап, узак айтып атты. Ага барганын, буга барганын саймедиреди. Ылайыктуу мал табылбаганын, акыры тегримен жактагы мырза өткөн базарда 40-ка сата албай келген кунаажынын 45-ке деп туруп алганын, пулун Жумандан өзүм алып беремин деп малды дайындап келгенин, семиз экенин, ич майы жакшы чыгарын, терисинде кытайларга бир мынчага өткөрүп ийерин түшүндүрүп атканда, Жуман көзүн жашылдантып, эч нерсе деп айта албай, кеп сөзсүз тунжурады. Үйгө кирди. Аялы бир чыны кордону да аягына чейин төгөтө албай турган экен. Ичип кой, деди Жуман аялына кесени көрсөтүп. Өтпөй жатат. Эч нерсе өтпөй жатат. Аялы оор онтоп алды. Дарысынан ичти. Ортону бейиттин бейпилдиги аралады. Кыздары чоңоюп калыптыр. Бир аздан кийин Зыяш кыздары үйгө кирип кеткен соң күйөөсүнө карады. Кордону жакшы жасашыптыр. Сиз башканы албасаңыз деле, кыздарыңыз сизди карай бергидей. Койчу, эмнени айтасың? Оозуңа келгенде оттобочу. Эмнени айтпаганда эмне калды? Экөө тең унчукпай бир кыйла турушту. Сөздү кайра аялы улады. Сизге эле кыйын, мага көнүп калгансыз. Адамдар урушуп талашып, бири-биринин көңүлүн калтырып эле жашаш керек экен. Эмнеге сиз мени бир да жолу же урушуп, же урбадыңыз экен? Ошондой кылганыңызда балким мага жеңил болот беле дейм да. Кайрадан экөөнүн ортосун жүрөктү эзген өлүү жымжырттык басты. Бул кимди алат? Деди Зыяш, башын жерден көтөрө албай, үңкүйүп турган күйөөсүнөн көзүн үзбөй. Ооруканада ойлонуп жүргөндөй эле айылдагы күйөөдөн чыккан келиндерди бир-бирден көз алдынан өткөрдү. Аны болбойт деди. Муну да болбойт деди. Акыры Жуманга ылайыктуусун таппады. Аял албай эле жашай бербейби деди. Орто жаштагы эркек аял албай кантип жашайт деди кайра өзүнө өзү каршы чыгып. Шуулдаган кайын эжелери бирөөнү таап келет да. Анан ал Зыяштын төрүнө ээлеп, кыздарын өгөйлөп, төшөгүнө оонап. Зыяш капысынан эле оор үшкүрүп ийгенде Жуман чочуп кетти.
Эмне болду? Зайыбына тигилип туруп калды. Эч нерсе деле. Зыяш дагы терс бурулуп кетти. Кыздарынын бири мал карап, бири кечки тамактын камын көрүп, көкүрөк күчүгү болсо көрүнбөй кетип, апасы менен атасынын азыркы абалы менен иши жок. Балада, балдарда. Күн чарчаганбы, тептегерек, кып-кызыл табактай болуп алоосун чачыратып жатты. Анан ошол чачыраган нурларды сөрө түбүндө шактары жайылып, коолаган тоо арчага тийип, ошол арчанын бутактарынын арасынан жулунуп өтүп, сөрүдө жаткан Зыяшты алтынга бөлөп турду. Анын учкулойлору жумуру башына түрмөктөлүп чыгып, анан ошол күн нуруна аралашып кетип атты. Күн кызарып батып атат. Эртең Кудай буйрса аба ачык болот экен. Күндүн ачыгы жакшы. Батар күндүн чыгары болсо гана аттиң. Батар күн менен кошо батасың. Күнүң бүтүптүр дейт. Жумандын телефону чырылдап калды. Шарт кулагына такады. Сыртка чыксаң, деди бир тааныш үн. Чыкты. Чыкса аталаш тууганы Жээнбай. Боз үй алып келиш керек, деди. Жээнбай шашкалактап. Неге? Неге экенин билбейсиңби? Этияты шарт. Даяр туруш керек. Быйыл жайында айылда өлүм болбоду да. Ортолуктун боз үйүн ороз жайлоого алып кеткен. Тигип алыптыр. Ороз дегенде Жуман бири-биринен өтүп, жөжүрөгөн 6 баласы бар тууганын эстеди. Эми анын ошол балдарынын үстүнөн боз үйдү сыйрып келишеби? Алар кантет? Туруп турбайт белеңер. Мынча шашып. Ушинтип айтып алып, айласы түгөнгөн адамдай жер карады. Турганда эмне? Келе, бензинге акча бер. Жуман чөнтөгүнө колун салып, акыркы 1000 сомун Жээнбайга карматты. Акырын жүрүш менен сыр алдырбайын деп сөөрүгө келсе, Зыяш асманды карап, жалдырап жатыптыр. Же уктап атканы, же ойго экени билинбейт. Ким ал? Даярданып атышабы? Аялдын үнү үзүлүп чыкты. Сизге да кыйын болду. Атадан жалгызсыз. Уулуңуз да жок. Мен болсо сизге бир эркек төрөп бергенге жарабадым. Койчу. Ушундай дегени менен Жумандын ичи, бүткөн денеси өрттөнүп кетип аткандай, ошол от ичинен үшкүрүктүү жел болуп оозунан, суюк жаш болуп көзүнөн чыгып аткандай. Адам деген ушул турбайбы? Өткөн өмүрүң бир жомок экен. Жашадыңбы, жашабадыңбы, бир туңгуюк, бир мунарык экен. Бул дүйнөгө эмнеге келдиң да, эмнеге кеттиң? Ушинтти да көпкө дымып калды. Анан капыс эле сөзүн улады. Мүрзөнү каерге казып атышат? Эмне мүрзө? Жөн жатчы. Ар нерсени ойлой бербечи. Бир жылы билесиңби? Алмаш апа каза болот деп, малын саздап, жайын казып койгондо, Корголдоева деген фельдшер келип, эски СССРден бери катып жүргөн бир дарысын тамырга сайды эле өлбөй калып, отставить деп баарын күлдүргөнүн. Отундарды мурда эле ушинтип жарып койсоңор болот экен го, деп балдарын урушканын. Алмаш апаныкы башка болчу. Меники башка, деди Зыяш. Чын эле Зыяштыкы башка. Башка экенин экөө эле эмес, кыздарынан башка бүт айыл билет. Бул айыл ушундай, билдирбейин десең деле билип алат. Колу коңшулардын үйүндө отундар жарылып, самоорлор алып келинип, баардык даярдыктар шайма-шай. Кала берсе, молдого ким барат? Сөөкө жапчу килемди ким алып келет? Кепинди ким даярдайт? Кайсыл туугандарды жаназага ким чакырат? Кимдерди кимдер кимдин үйүнө киргизет? Этти ким бышырат? Боорсок кимдин мойнунда дегендей, кызматтар бүт бөлүнүп, кошокчулар ылганып, жай казгандар даяр турат. Акырында Белек аба өлдү беле? Деди, чоочугансып, бир убакта Зыяш күйөөсүнө жаңылбадымбы дегендей тигилип. Эсимде жок. Аны эмне эстеп атасың? Кантип эстебейсиң? Көрүңдө да кошунаң жакшы болсун дешет го. Эмне эле болуп атасың? Ошондо Белек аба өлгөндө жаз жаңы эле келип аткан ала шалбырт болчу.
ылай тебелеп баткак басып жүрүп кызмат кылган элек. Мен да анда жакшы эле экенмин да, кыздарынын атасы. Азыр деле жакшысын. Жакшы болбой калдым. Жарым жылга жетпей белек абага кошуна болот экенмин. Жакшы киши эле. Жашоо ушундай турбайбы? Дагы бирөө мага кошуна болуп барат. Бирок ал ким? Эч ким билбейт. Мен белек абанын зыйнатында бутума бутум тийбей кызмат кылгандай, эртең ал да мага кызмат кылаар. Кызмат кылбай эле койсо эмне? Биздин жаныбызга барбай эле койсо эмне? Мен ал жактык болуп калдым. Кыздарынын атасы, жанымда туруңуз. Үйгө кирбейли. Ушул сөөрүдөн, жалгыз арчанын түбүнөн узатың. Мен белги бергенде аялдарды чакырың. Алар күтүп эле турат. Төркү үйдө 3 сандыкты билесиз. Ачкычтары кемселимдин коюн чөнтөгүндө. Кыздар ачсын. Ар биринин атын үстү жагына жазып койгом. Менден эстелик болсун. Апаларын эстеп жүрсүн. Оозго үйдө 2 кызыл түйүм бар. Биринин үстүнө бири жыйылган. Алар менин өлүм зыйнатыма. Жуугандар алат. Байбичелер алат. Туугандар алат. Ыраазы болушсун. Койчу. Жуман аялынын колун кармап, ыйлап жиберди. Колдору муздак экен. Кандай ысык колдор эле. Жаңы баш кошкондой экөө ушул атасынан калган сөөрүдө жатышчу. Асманда карап жатышаар эле. Анда жылдыздар ушунчалык көп болоор эле. Жылдыз учканды карабайлы. Бир адам өлгөндө бир жылдыз учат дешчү. Жылдыздарды санабайлы. Жылдыз санаган жаман болот дешчү. Менин жылдызым дечү, жуман, жаш колуктусун эркелетип. Менин күнүм дечү, жубайы, жарына эреркеп. Биринен бири чырайлуу кыздары кечки тамакты алып келип, чокко бышкан дүмбүл жеп, үй бүлө бир дасторкондун үстүндө чогуу олтурушту. Кичине кызын гана бүгүнчө биздикинде болсун деп тага салып кетиптир. Муну укканда апасы кызык боло түштү. Инесинин кыздары жок. Болгону 2 эркек. Аялы төрөбөй калды. Кызын алып кеткен экен. Биротоло алып кеткен экен. Кыздары апасына жетине албай сүйүнүп, бүт жаңылыктарын айтып, бир убакытка чейин бирге болду. Зыяш тамак жеп аткандай болгону менен ушунчалык жакшы көрүп, мака дүмбүлдөн бир дандыгына оозуна салып, бирок аны чайнап жута албай койду. Оозунда тура берди. Алып койгондо кыздары байкап калбасын деди. Анан да шишик баскан буттарын, жуун сандарын, курсактарын кыздары көрбөсө экен деп улам кумталана берди. Окшуган сайын анысын билдирбей, дасромолу менен оозуна баса калат. Экинчи кызы апасынын бутун жууп берчү. Дагарасын алып келип, апасы жуурканын алсыз колдору менен тартканга карабай көтөрө койду. Кыздын колунан суусу ыргып кете тургандай чоочуп кетти. Апасынын буттары ар дайым ушунчалык жумшак, ушунчалык жагымдуу болуп турчу буттары тултуюп шишип кетиптир. Ошол шишик ичине көкүрөгүнө жетип калган эле. Апасы ал жактарды кызынан жашырып калды. Кызы болсо апасынын шишик баскан буттарына таң кала, корккондой алаңдап, бирок мурдагыдай эле назик сылагылап, салааларынын ортолуктарынан бери жакшылап, самын аралашкан суу менен жууп берди. Төөнүн дакы жүнүнөн жасалган чачык менен аарчып атканда апасы ичи элжиреп, айланайын, багың менен өмүрүңдү, өмүрүң менен багыңды кошо берсин, деп дуа кылды. Силер эми үйгө кирип, ордордуңарга жата бергиле. Атаң экөөбүзгө сөөрүгө арча түбүнө эле жай салып койгула, деди апасы дасторконго бата кылгандан кийин кыздарына секин сүйлөп. Анан ушунчалык кыйналуу менен өзүн мажбурлап улуу кызына кайрылды. Мага пар балыштан кабаттап калыңдап койчу кызым. Экөө калың жууркан үстүнөн караңгы түндү жаманды. Туу жактан бир жумага жетпей келип калчу көздүн ичиркенткен салкын жели сого баштаптыр. Жел аргы Зыяш менен Жуман жаткан сөөрүнү сыйпалап өтүп атты. Зыяш бирде ысытмалап, тебинип, үстүн ашса, бирде кайра чыйрыккандай титирей, кумтуланат. Бир убакта ай чыкты. Тез эле көтөрүлүп, узун нуру менен
Бул экөөнү ушул арчанын түбүндө канча жолу эркелеткендей эркелетип кирди. Сөөрүнүн тегерек четин Зияш не бир түйшүк менен күн сайын 7 жолудан карап бапестеп өстүргөн кооз, түмөн түстүү гүлдөрдүн аңкыган жыты менен арчанын буруксаган тоо абасына аралашып, бул дүйнөнүн не бир рахатын экөөнү тартуулап жатканы менен экөө тең уктай албай, өз-өзүнчө ойго батат. Зияш кандай аялдар ооруп калганда күйөөсүнө башка аял алып берет, атүгүл өзү таап берет. Мен андай кыла албайт элем. Жуман аял албай эле, үйлөнбөй эле жашаса экен. Ал күндө 2 жолудан саар кеч менин мөрзөмө барып, өзүнүн кыздарынын кабарларын, айылдын жаңылыктарын айтып турса экен деп ойлонуп жатты. Жуман бүгүн ооруканадагыдай онтобой калды. Жакшы болуп атабы? Же үйгө келгендин демиби? Адам өлөрдө бир түзөлүп алат дейт. Түзөлүп атабы? Ушинтип эле Зияштан ажырап каламбы? Зияшсыз кантип жашайм? Не күндө калам? Мен да анын артынан жанымды кыйсамбы? Анда кыздардын тагдыры не болот? Деп ойлонуп жатты. Ай чексизден чексиз асманда беймарал керилип жүрүп, бир убакта чачылган үзүк булуттарды аралап кирип кетти. Экөөнүн үстүн караңгылык каптады. Зияштын ички көйнөгү сыгып алма терге чыланды. Дени күйүп, кан тамырларында от ойноп, күрөө тамыры жарылып кете тургандай лукулдады. Жумандын көзү жумулуп кетиптир. Бир убакта дарбаза акырын ачылып, бирөө киргендей болду. Анан ал сөөрүнүн жанына келди. Сен кимсиң деди, Жуман чочуп кетип. Мени тааныбайсың. Мен жан алгычмын. Жан алганы келдим, деди. Ал абдан муңайым. Анан кайра эшикти акырын жаап чыгып кеткендей болду. Жумандын көзү пара ачылды. Ордунан ыргып турду. Зияштын башын көтөрүп, бир чыны суу сунду. Суудан бир уртады. Анан кайра эле башын шалак таштады. Бир аздан кийин булардан уялгансып, булуттарга бекинип алган сулуу ай кайрадан асман жайыгына чыкты. Арча түбүндөгү айдын кечте Жуман да, Зияш да көктү карап турушту. Жылдыздар бүгүн өзгөчө көптөй сезилди. Алар ушунчалык көзгө сүйкүмдүү жаркырап атыптыр. Так төбөдө сары жылдыз балбылдап күйүп туруптур. Бир аздан соң асмандан бир жылдыз учту. Урматтуу китеп сүйүүчүлөр, сиздер жазуучу Абдыкерим Муратовдун Арча түбүндөгү айдын кеч деген аңгемесин уктуңуздар. Окуган Мунара Алимжан кызы.